Саламатсыздарбы? Биз ушул көчөдө жашайбыз. Биздин көчөбүз Абдыкадырова, Свердлов районуна карайт, мурунку Чуйский көчө. 37-жылы отурукташкан экен, ушул көчө пайда болгон экен 1937-жыл. Ошондон бери мына 82-жыл болуптур. 82 жылдан бери асфальттанбайт. Кышында ушундай ылай баткак, лужалар, жайында чаң кызгырылган. Биздин жаныбыздагы көчөлөр бир сыйра асфальт болуп, уже асфальты эскирип, кайра экинчисин жаңыртканы жатат. Биз билбейбиз, ушул биздин көчөгө жарык да жок, канализация жаныбыздагы көчөлөрдүн баарына салынган. Биздин көчөдө же канализация жок, же жарык жок, же.